Президент Садыр Жапаровтын тышкы саясаттагы ишмердүүлүгүн кандай баалайсыз? Бийликтен уюшкан кылмыштуу топторго каршы күрөшү боюнча аракетине кандай карайсыз? Өлкө башчысынын жана министрлер кабинетинин төрагасынын ишине ичиңиз чыгабы? Бишкек мамлекеттик университетинин коом изилдөө борбору эл арасында кезектеги социологиялык сурамжылоо жүргүзүп, жыйынтыгын жарыялады. 24-28 октябрына чейин 1518 кыргызстандыкка бир нече суроо узатылган. Сурамжылоого катышкандарга берилген биринчи суроо акыркы учурда катуу жүрүп жаткан криминалга каршы кампанияга байланыштуу болгон. Уюшкан кылмыштуу топторду жок кылуу боюнча бийликтин кескин чараларына кандай карайсыз деген суроого респонденттердин 61,3% караларды түп тамырынан кыркуу аракеттерин колдойбуз деп жооп кайтарган. Катышкандардын арасында жооп бере албай экинчи болгондор да, колдогондор дагы бар. Нары менен Баткен облусунун тургундарынын басымдуу бөлүгү тагырагы 76%га чейинкиси аеосуз күрөштү кубатташкан. Чүй менен Бишкекте 55%дын тегерегинде болсо, Ош, Жалал Абад, Талас облустарынан катышкандардын 65%дан ашыгы колдойбуз деген жоопторун беришкен. Криминал деген түп тамыры менен жок болот. Сиз ошолор жөнүндө суроо берип атасыз, билип атам. Күрөшөсүзбү? Күрөшөбүз. Катуу күрөшөсүз. Катуу күрөшөбүз, жок болот криминал. Бир криминал башын көтөрө турган болсо, биз башын кыя чабабыз. Муну мен ачык айтып коёюн. Ошондуктан дагы бир жолу эскертемин. Кимдир бирөө мына ошол авторитет, криминал авторитеттин тегерегиндегилер кайсыл бир мыйзамды бузган аракет кыла турган болсо, биз аларды мыйзамдын чегинде катуу жоопко тартабыз. Сурамжылоого катышкандарга узатылган экинчи суроо мамлекет жетекчисинин ишмердүүлүгүнө байланыштуу болгон. Президент Садыр Жапаровго канчалык деңгээлде ишеним көрсөтөсүз деген суроого респонденттердин 78% өлкө башчысына ишеним артарын айтышкан. Эгер аймактарга бөлүп карасак, Ош, Жалал Абад, Баткен, Нарын, Ыскөл облустарынан катышкандардын 83%га чейинкиси президентке ишеними жогору экени белгилишкен. Чүй, Талас облустарында 75%дын тегерегинде Бишкекте 70%дын айланасында болгон. Ушул эле пункт менен респонденттерге дайындалганына 2 жыл болгон министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаровтун ишин кандай баалайсыз деген суроо узатылып, 65,6% эң жакшы, жакшы, орто деген бааларды коюшкан. Социологиялык сурамжылоонун 3-чү суроосу өлкө башчынын тышкы саясаттагы ишмердүүлүгүнө байланыштуу болгон. Садыр Жапаровдун башкаруусу маалында Кыргызстандын эл аралык аброю көтөрүлдү. Башка өлкөлөр менен кызматташуусуна кандай баа бересиз деген суроого респонденттердин 69,8% тышкы саясаттагы иштер жакшырды деп жооп кайтарышкан. 10% жооп берүүдөн карманышса, 15% эл аралык мааниде эч кандай өзгөрүү болгон жок деген пикирлерин билдирген. Президент Садыр Жапаров тышкы саясатты мыкты жүргүзүп жатат дегендер Жалал Абад, Нарын, Ысык-Көл, Баткен облусунан катышкандар болгон. Белгилей кетсек, коом изилдөө борбору жүргүзгөн социологиялык сурамжылоого 7 облустан ар кандай курактагы 1518 жаран катышкан. Аларга суроолор телефон чалуу онлайн тартибинде берилген.